Саламатсыздарбы! Windows 10 колдонгон колдонуучуларга кыргыз алфавитин кантип кошот, ошону көрсөтүп берейин. Бул үчүн бул жерге келебиз, тилдерге. Мына, бастым. Басканда кыргыз алфавити менде жок, орусча, англисче жана түркчө экен. Кыргыз алфавитин кошуш үчүн бул жерден «Настройки языка», могу жерге барып, бул жерде басабыз. Андан кийин ушундай көрүнүш чыгат. Бул жерде келип «Добавление языка», мына, могу жерге басабыз. Могу жерге бассак, тилдердин списогу чыгат. Бул жерден биз кыргыз тилини издейбиз. Бул жака мен, так, мына, кыргыз тили тандадым. Андан кийин «Далее» деп бастым. Андан кийин могу жерге «Установить» бастык. Могу жерде, мына, кыргыз тили кошулуп калды. Бул жакта өчүрүп, мына, текшеребиз. Тилдерге келдик, бул жерден бастык, мына, кыргыз алфавити орнотулду. Буну тандап, мына, кыргызча тандалды, каалаган текстибизди жаза беребиз. Чоң рахмат.